Nasip'te bu kelinimiz Özbekistan. Buna bu kelin Özbekistan. Oşanda öyle menle mapam Özbekistan. Bu nasip taze aralaşıp ettik de bir yağı orası oldu. Bu kelimden Özbek, men mapamam Özbek. Aralaş. Tri vadnom что ли? Получается у нас. Там kurarız. Şu yaşam şunday. Kelindi qaqtan aldыңыздар? Kelindi Alabuqadan aldım. Qaqtan tanışıp boldunuz? Bular da şu Bişkek'te nevren bilen tanışıp şahtan aldı da. Ушуларды көрсөтүп, мындай. Мне так удобнее. И я ей что-то говорю, а девочки у нее спрашивают, что она сказала, она им переводит. Опять я что-то говорю, девочки спрашивают, что она сказала. Она переводила, потом говорит, вы что, глухие, что ли? В пазе нарвы. Она так воспринимала, маленькая же была, что человек сразу два языка, как она понимает, так они должны понимать. Почему они не понимают? Ну и она и спросила, вы что, глухие, что ли? Не слышите, что ли? Что она говорит? Так что два языка сразу прям. Это последний год, как раз в России, перед тем, как сюда ехать. Вот в августе мы уехали. Вот такой я была. Вот это моя мама и сестра. А вот это уже, ну и там получше фотографии есть. Вот такая же, только получше, цветная. И это вот когда мы поженились. Qaşı gözün aşık bolğan okşoysan da. Kim bilir aytpady da. Uyaldı го. А это мы ездили уже. Ездили в Россию. Первый, нет, какой вот, раз, не помню. Тогда еще ребята Зимой, были. ага. Это сестры, тоже мать. Лес у нас прям за домом. Вот около леса сфотографировались на память. Ну, это тоже вот у мамы дома. Это вот брат, сестра, мама, еще одна сестра и я. Это вот у матери в доме. В гости я ездила туда. Ну, это наша семья. Да, вот все маленькие были тогда, вот сколько. И то не все. Тахмина потом родилась. Ага. Я тогда в садике работала. Около дома фотографировались. Вот сын долгожданный, единственный. Вот он третий, маленький еще стоит. Qancha уулуңуз, qanчанчы балаңыз ошондо? Четвертый. Ага. Да, Руслан не хочет сниматься. Да. Свет выключить или пусть? Я взяла. Что, я сюда? Чай наливай, да? Наливай. Такая песня была. Да. Елла то Батыр Заки. Да. Ой, я ошиблась. Точно. Да. Bizden Karatapay'da su boydadı da kışta. Да. Arıklar son kılattı da su köye kılattı. Anam kiyen bu suyu yapmam köp patrem boy. Kir juvuş, bunda suyu köp boyattı. Ana taşıdı. Men eşekmen taşıp ettim. Anam bu çılava var çelekmen kotarıp kılattı. 3 kilometre, 2 kilometre su var. Kirdi juvup sığıp çağdaşka şaha kotarıpmış bu. Чё Yani. Да. Тут тоже свои проблемы были. Ой, конечно. Екі шелекменен көтеріп келатсам, бұл көрімді енешеге барып тосып алып көтереді. Үйге чейін емес. Bir-екі үй қалғанда анан кейін маға береді. Өзің көтер деп. Менен көрсе ұрышады.
Ne? Osvay dele, Yüzünü ne? götürmezsin be. Niye o kadar? Şolduk yaşadık. Emi özümüz deduşka da babuşka stali. Da. Qayсы тамақты жақсы жасап берчү сизге? Ошону айтып берсеңиz. Bu nemede sayız mezgilde çok istemem pista pes mahol köp bolçu da bu salam kan жақсы жасайды. Ана ши орыстың опат. Бирок шол көп жасап берет эдем. Бирок азыр шол биздин келинибиз дагы жакшы зор пышырат экен. Молодец, ширин тамак пышырат, аш пышырат жакшы. А сиз тамактардын баарын эле кыргыз улуттук даамдарын жасай бересизби? Мисалы плов. Азыр жасабаймын. Мурда жасагансыз. Жасайды. Жасайды деп да. Эм беш бармак бизде батканда офис ким жасабайт. Бул дагы жасабайт. Бирок калган нерсенин баарын жасайт. Бауырсақтарды пышырады эле. Экөөбүз талаада о жайлоодо жүрдүк. Казанга нан жабат эди. Мындай кыласың деп үргөтөт эди. Ошо айткам, муну эле жакшы кылып жабат берет. Казанга. Жап жүрдүк. Казанганды жейт эдик. Түзүк эле жүрдүк окшойт. Кудайга шүгүр кампир ошо жашоошо да. Жайлоодо казанга нан жабат эле дедиңизби? Да. Жайлоодо көчүп чыгып кеткенбиз. Чөптү совхозго 100 тонна, 200 тонна чөп тапшыраттык да. Анан ошондо барып өзүбүз карабул болуп, экөөбүз жатып вагонго апардык. Ошондо нан жабышты, ошондо казанга жабат эди. Жакшылап эле жабат эди. Азыр кыргыздар баары казанга жабып жейт да талаада. Казандан жакшы болот, жумшак гана. Уйсайт. Uydu öldüre sıyır. Hem sıyır sağandan keyin ayran uyutmasa yaşao ketmek kıla boyut da. Kaymakla. En küçükler. Elina. Кандай Ya kendimizler bilmem. Bu benim kızım Aksana. Bu benim kızım Aksana. Bu Firuza, Aksana'nın kelini. Balası şu kelininden Bişkek'te tanışkan. Ap keldi kelin kılıp, biz toskolдук kılmadık. Biri-birini жақсы көрüp, жашап ататтар. Ол азыр Россияга кетти, иштеп атат. Бул келин. Биякта үйдө, бизге дагы, Аксанага дагы кызмат кылат. Жакшы келин экен. Колдан арканда иш келет. Өзү переводчик, котормочу. Бирок жакшы тигет экен. Швия тоже. Азамат Жакшынакай келин. Шо, чай күйүп ичкиле, чай алып. Babam da özü bak bolğandыктан biz улутунга карабайбыз. Бизге жакшы адам болсо эле болду. Кудайга шүгүр келинибиз жакшы. Азыр ушун. Келинибиz өзбек улутудан. Менин апам да өзбек, ошон үчүн бизде улутту ондай дебейбиз. Кудайнын бергени, келинибиз жакшы, Кудайга шүгүр. Şu bari жоқты айтқандарыңызда атқарып кылып атат. Күйөөңүздүн аты ким? Мухаммедали. Мухаммедали. Ушул эле айылга турмушка чыккансыз. Сонун болду. Вообще, Мария интернациональный имя у всех есть. Üçüncü Мария. Сразу. Биз жолдо кетип атканда апа десең, жолдо апа менен кетип атсак, биз мисалы апа деп сүйлөсөк, адамдар карап, апаңбы дейт эле. Анан кийин бир жерде уктум. Мына кыргыздардын эле балдары мама деп биздин айылда тектаси паланчынын баласын мама дейт экен. Ана орустун балдары апа эле деп атат деп сүйлөгөндөрүн эми уктум да мен. Аркабызда эле. Onda çok kötü. Buna hazır baldırım köyle. Mama deydi. Келинди алапкадан алдык, бала менен сүйлөшүп.
Биз энди өзбек экендиги эч неме кылганыбыз жок. Бирок булар бардыгы кыргыз эле, паспорттары да кыргыз. Келиним жакшы эле. Biz ekөөz bardıq. Экөөбүз бардык Алабукага. Алабука. Баары ата энелерге жолугуп, олор да макул болуп. Олор тойго келди, той жакшы эле болду. Балам өзү иштейт, тойун өткөрдүлөр. Ertekiler Özbekçe söyledilər. Ana, ben domine doşuluplar. Наоборот, жакшы да, мына мен суктанып атам силерге. Ошо небереңизде эркелет деп эме айтып мунусун эме көрөм деп айтып. Потихоньку все туда соберутся, а? Давай, Атаның алдыға. Сен ояқа өтер өті. Сами, ең жақсы көрген дәурен сол. Bizim keliniz. Bitti, yetiştiğimiz keliniz. Kavazım ben nevrim keliniz. Bir okun, jakşı, kudacak. Bu Мария. Имя. У всех народов есть Мария. Библейское имя. Урстильчі болып ішті атат бұл дағы Картакой мектебі. Бұл Малика, внучка, бұл небере қызыбыз. Ол дағы есекей. Биологиядан сабақ береді екен. Завуч болып істеген сразу мектепте. Дай әрекетшіл, жақсы іштейткен. Шел пока, вот, кто собрался, вот эти все наши. Сейчас туда придем, и там тоже мал вещи. Балам Салам радиосунда да иштейт да. Нет, Кыйынчылык болбодубу сизде? Менде эч кандай кыйынчылык болгон жок. Бизде өзбектөрдө дагы өзү эртең менен эрте туруп салт да бар. Эрте туруп эш бырып эметкен. Бул жактан кыйналган жокмун. Бизде многонациональный семья болгон үчүн наоборот өзбектөргө келин болгондо кыйналмакмын. Алар да эрте туруп андай кылыш керек, мындай кылыш керек, кайнына андай, кайнына мындай. Бизде андай жок бул жакта. Бүт өзүбүздүкүлөр как өзүбүздүн семьяда жүргөндөй эле жүрөм. Жеңил бул жакта наоборот жыргап калдым десе болот. Бүт баары жакшы. Рахмат. Болду. Садись. Чыгабыз сразу, Эме, сен чачып атасың. Sen ben erkeksin mi? Ben seni erkeğim. Ya туруп туруңуздар, башкарттан. Alıplar, cürdüler de bizim arkamızdan haydağılar. Bakka. Bismillahirrahmanirrahim.